Ассалам алейкум, кыргыз элим! Кутман күнүңүздөр менен! Назарыңыздарды шок баада, достор, Toyota Highlander чыгып атат, Limited комплектациясында, 2018 жылы чыгарылган машинанын Carfax болгону ушул крыло менен эле, эшик жабыркаган, бир дагы рулунун торпеданын airbag атылган эмес, болгону шторкалар эле ачылган. Машинанын салонуна келсек, салонуна топтому Limited, мына бир көргөндө эле бесключевой доступ, BSM, күзгүлөрдүн жылыткычы менен алдыңкы отургучтарынын жылыткычы жана муздаткычы да каралган. Машина Америкадан келген бойдон, химчистка эле керек. Люк, JBL музыка турат, достор, чоң монитор, эки зоналык климат контроль, төрт дөңгөлүк аракетте, так, snow режимдери каралган, дистроник, датчик полос, мультируль, 140 000 миль чакырым пробег жүргөн, спящий режим, электробагаж, парктроник, подогрев алдыңкы лобовойдуку. ВИН коду кимге кызык болсо, ушул жерден көрүп алсаңыз болот. Ошондой эле эс тутуму бар. Машина аябай жакшы абалда, болгону дайындап бир аз убакыт керек. Биз жакшы көргөндөй, арты дагы сплошной, климат контроль да каралган, шторкалар менен. Эң кызыктуусу, достор, бул машинанын баасы шок баада сатылып атат, болгону 17 700 доллар турат сатылып атат, достор. Мындай баада Limited комплектацияда Highlander жок. Ушул унаа сизге кызык болсо, кайрылыңыз кененирээк.